Биринчи байлык — ден соолук. Ден соолук турса, жок болуп, көңүл чаппай тыргада болуп, орун козголуп, бар болсо эгер ден соолук, жашоо кыйла козголуп, жашагың келет күн сайын, өмүрүң даяр кош болуп. Ден соолук деген, ден соолук, ден соолук турса зор болуп, даярсың анда баарына, мыктасың октолуп. Соолук, ден соолук турсаң дагы, жолоруп жыргап таппай, жаштыктын жаш чагында топтолуп, жүрсө жырак досторум, жүгүрө албай шоктолуп, жүрө жүрө жош болуп, жүгөрдөй соксоюп, жүзө тарт жүзүнөн жүз, жүрөгүм остоюп, бек көз тостоюп, дагы чагдыр коюп, дене баш солосо деп асып копоюп. Дастарконун жайнатып, ысык чайын кайнатып, ырахатын аласың, ырыскы толуу, үйүң ынтымак болуп каласың. Андыктан азыр ойлонуу: биринчи ден соолук, экинчиси акча болуу. Эми менин же жебеген бечара адам бололук эмеспиз, нактаган элин саттаган эл жаткан болуп. Эки ортого жолоо. Жатат марсы жазган там жатып жашында кар жаңып алды, жактырып алып, чиккен кой жарман чалып, жаман тамды жаңылап салып, жазды калды, жан башталып, жактырам деп жатат чалып, жатат окшойт жакпай калып. Мактанып тайсаң, маанис айтсаң, мейиздешет, менин чаксаң, менчигин алсаң, мереткеш тапсаң, мекеге кайрат, мечитти салсаң, мултуюп катсаң, мышыкча жатсаң, мыкты сынтпа, менсинип качсаң. Ак толкунду баскан жээк, аруу сую ачылган ээк, арка жон агарган жер, атайын кармап алган кеп, ашча бос арналган себеп, артса чыдай батыңдын бели, айтса укпаса акылдын кеми, айдон карай алган сели. Чылымын тартып, чагыза шашып, чаңырап баары, чалгыдан качып, чана тартып, чамгарак тартып, чыдабай кайрат, чана тартып, ченемсиз тантып, чегизе тантык, чиймелей сүрөт, чебелеп тартып, чарадан ашып, чырматып сасып, чалкап суунду черегин асып. Күбө болгонуң күнөөгө батканың калат тарыхта, калпыңды сатканың көпкө турат, сүрөттү тартканың көпкө жугат, көркөмдү жазганың, кыргы колду кырып, кай белен атканың кудайга жакпайт, көрлөрдү ачканың, казан аякка калпакты какканың, көрөрүң жакын, кутуруп чачканың. Жамгырдын суусуна жайында киринет, желен алсаң жакка калинет, жаман айтсаң жаманды билинет, жашырып койсоң жакшылык тилер, жаман киши жакырга чиринет, жолго чыгарда жолго читиринет, жебек көйнөк жараса тегерет, жыгачтай бел жашарга тебелет. Көрүнсө дырдайып, күлсө ырсайып, кыжырың келет, каткырса тытайып, көнбөсө тылтыйып, көтөрсө былтыйып, кызыктай көрүнөт, караса кылтыйып, короз бузулуп, көкүтсө тукуруп, көздөрү балбылдайт көрүштөн чукулуп. Белгисиз нерсе билгиң келсе, берген оку билесиң десе, биринчи келсе, балуусун берсе, беш мантуу чечет билдирсиң десе, белин чигирсе, бычактап тилсе, башалат жаккоз, бекерси билсе, бекип текшерилгизбей, чексе байкабай жүрсө билинет кечке. Ийиң талаң илдеп санаң, итсиз калды биргелик калаң, иңир каран, ити арам, ишенип динге, итсе арам, ирең бараң, иреттеп караң, икемди кыз именет балаң, ишиңде бейшембе сараң. Акыл болсо аксакал айтсын, аман эсен ажыдан кайтсын, аркыса жыты алмал, убактын азабы болот, ажыр ушактын арманы болсоң, агарган чачын ачык пышат, агарса максымат тубуса аябаттын, арба урат алдана калктын. Акылманды аттырсаң, акылдан ажырайсың, алдыгын аттырсаң, ансырап жалдырайсың, актапта жүрсөң, акыркка калтырайсың, ашкадан түбүл аты ушалдырайсың, адашсаң ойдон аңча байкабайсың, акылы жок айласыз кайталайсың. Алмасын сажырапшанан айбанча бакырат ачуу барынан айрым калса айтылган антынан абир ачылып ажырайт акырын акший күз акырга басылган айбир сөздөр такса сатылган алганга таандык айтылбай катылган. Алы кетип акыркы кыл боздолуп, ашты көркүн ак булуттар коздолуп, ак толкунга ак күнү коштолуп, арык түндү ак жаан токтолуп, ак акчаны алган соттор соттолуп, айып койду абдир соз боктолуп, алыс жолго ак аргымак коздолуп, айгей даларман жок болуп. Жалпы өмүрдү жараткан сактайт, жакшылыгы чын жарата сактайт, жакшы эне жеңени жалгайт, жакшы кары жашар алкайт, жакшы билим жашоон жактайт, жыйна билген жемишти мактайт, жерик тепсе желек атпайт, жерин элин кыргызын жиптер сатпайт. Кол кошак колду тушап күтсө келбей, кейди кап күлүп тас кыйкыды бас кара кулады кокуш шаш күлүшүп туруп куюлду чуруп көрүнгөн ама куларды уруп бүтүрсө салап кайталап улам куранды оку келбесе дубаң. Биринчи байлык — ден соолук. Ден соолук турса, жок болуп, көңүлүң чаппай тургада орун козголуп, бар болсо эгер ден соолук, жашооң кыйла козголуп, жашагың келет күн сайын, өмүрүң даяр коштолуп. Ден соолук деген, ден соолук, ден соолук турса зор болуп, даярсың анда баарына, мыктасың арок болуп. Соолук, ден соолук турсаң дагы, жалоруп жыргап таппай, жаштыктын жаш чагында токтолуп, жүрсө жырак досторум, жүгүрө албай шоктолуп, жүрө жүрө жош болуп, жүгөрдөй соксоюп, жүзө тарт жүзүнөн жүр, жүрөр бостоюп, эки көзүн тостоюп, анча туркоюп, бир майсын солгуза коюп. Дастаркон жайнатып, ысык чайын кайнатып, ырахатын аласың, ырыскы толуу, үйүң ынтымак болуп каласың. Андыктан азыр ойлоно: биринчи ден соолук, экинчиси акча болуп, эмелеген жерде чара бололук элебизди сактаган элин саткан эл жакта бололук. Ак толкунду баскан жээк, аруу сую ачылган ээк, арка жон агарган жер, атайын кармап алган кеп, ашча бос арналган себеп, артса чыдай батыңдын бели, айтса укпаса акылды кеми, айдоону карай алган сели. Жамгырдын суусуна жайында киринет, желен алсаң жакка калинет, жаман айтсаң жаманды билинет, жашырып койсоң жакшы тилет, жаман киши жакырга чиринет, жолго чыгарда жолго читиринет, жебек көйнөк жараса тегерет, жыгачтай бел жаштарга тебелет. Кол кошак колду тушап күтсө келбей, кейди кап күлүп тас кыйкыды бас кара кулады кокуш шаш күлүшүп туруп куюлду чуруп көрүнгөн ама кулады уруп бүтүрсө салам кайталап улам куранды оку келбесе дубаң. Акыл болсо аксакал айтсын, аман эсен ачуудан кайтсын, акса жыты алмал, убактын азабы болот, ажыр ушактын арманы болсоң, агарган чачын ачык пышат, агарса максымат тубуса аябаттын, арба урат алдаңа калктын. Жатат марсы жазган там жатып кет жашында кар жаңып алды, жактырма алып, чиккен кой жарман чалып, жаман тамды жаңылап салып, жазды калды, жан башталып, жактырам деп жатат чалып, жатат окшойт жакпай калып. Мактанып тайсаң, маанисиз айтсаң, мейиздешет, менин чаксаң, менчигин алсаң, менеткеш тапсаң, мекеге кайрат, мечитти салсаң, мултуюп катсаң, мушуча жатсаң, мыкты сынтпа, менсинип качсаң. Күбө болгонуң күнөөгө батканың калат тарыхта, калкыңды сатканың көпкө турат, сүрөттү тартканың көпкө жугат, көркөмдү жазганың, кыргы колду кырып, кай белен атканың кудайга жакпайт, көрлөрдү ачканың, казан аякка калпак такканың, көрөрүң жакын, кутуруп чачканың. Чылымын тартып, чагырса шашып, чаңарат баары, чалалап, чаңартып, чаңгара тартып, чыдабай карай, чанартып, ченемсиз тантып, чегерсе тантык, чийбелей сүрөт, чебелеп тартып. Көрүнсө дырдайып, күлсө ырсайып, кыжырың келет, каткырса тытайып, көнбөсө тылтыйып, көтөрсө былтыйып, кызыктай көрүнөт, караса кылтыйып, короз бузулуп, көкүтсө тукуруп, көздөрү балбылдайт көрүштөн чукулуп. Белгисиз нерсе билгиң келсе, берген оку билесиң десе, биринчи келсе, балуусун берсе, беш мантуу чечет билдирсиң десе, белин чигирсе, бычактап тилсе, башаласа кооз бекерчи билсе. Ийиң талаң илдеп санаң ичсиз калды билгерки калаң иңир каран ити арам ишенип динге итсе арам ирең бараң иреттеп караң икемди кыз имирет балаң ишин көрбөй ишемет сараң. Алмасын жажырап шығынан айбанча бақырат ачуу барынан айырылып қалса айтылған атынан абир ачылып ажырайт барқанан ақшиып күс ақырға басылған абир сөздер тақса сатылған алған қытан айтылбақ атылған. Акылмандаттырсаң акылдан ажырайсың, алдоонаттырсаң алсырап жалдырайсың, аптаптай жүрсөң акыртап калтырайсың, ачтыктан түбүл аты күч алдырайсың, адашсаң ойдон аңча байкабайсың. Жалпы өмүрдү жараткан тактай, жакшылык үчүн жарата сактай, жакшы эне жеген жалгай, жакшы кары жаш алкай, жакшы билим жаш он жактай, жыйна билген жемишти мактай, жер тепсе желек атпай, желин элин кыргызын жигиттер сатпайт. Алы кетип акыркы боздолуп, башты көркүн ак булуттар коздолуп, ак толкунга ак күнү коштолуп, арык тунда ак жаан токтолуп, акчаны алган соттор соттолуп, айып койду, бир сөз боктолуп, алыс жолго ак аргыма коздолуп, айгей дала арман жок болуп.